Заманда, алдыга жылган заманда, өнүгүп аткан заманда, өнүкпөй коюу жаманда. Азыр ойлоп олтурсаң, бай болгондуң үйрөткөн, о бизнесмендин үйрөткөн, карапайым калкымдын акчасын алып гүлдөшкөн. Оң спикерлер, коучтар, алар спекулянт, сволочтар. Илкип баскан кыргызга илимдин түрү көбөйдү, төшөктөн бери үйрөткөн билимдин түрү көбөйдү. Биринен бири бөлүшкөн, бирин бири сөгүшкөн диниңдин түрү көбөйдү. Кызыл чач, жашыл чач коюп, инимдин түрү көбөйдү. Айтор, бар элең азыр алдамчы, бар элең азыр жалганчы. Жанагың афоризм деп айткан жолдоңда жолдордагың алдамчы, элди алдаган фейсбуктан ойлордагың алдамчы, муфтияттан олтурган молдоңдагың алдамчы. Ой, торолтуп олтурсаң, эр азамат кыргызда эрлер дагың алдамчы, вокзалдын ары жылдырган мэрлер дагың алдамчы. Ошонун баарын ойлосоң, алдамчы болуп кыргыздар кайсы жака жетебиз?